Assalamu alaikum жаңы дор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары. Гисардын 1-класстагы мына ушундай болот тугандар. Көпчүлүгүңүздөр афган дейсиздер, бирок бул таза кандуу гисар. 90 плюс бою, козу, козу тиш боюнча эле. Баасы дагы арзан эмес, кымбат. Тугандар кимге жаккан болсо, бирок тез арада чалып байланышабыз. Өтө сейрек, өзүдө редкий экземпляр тугандар. Тез арада чамдаңыздар. Баасы 100 000 сом кимо.